Экспертлердин маалыматына караганда, Кыргызстанда азыркы тапка чейин 100 миллион тонна таштанды жыйналган. Бул болсо, ар бир жараңга 200 килограмм тегерегинде таштанды туура келет дегенди түшүндүрөт. Бишкек мэриясынын статистикалык маалыматы боюнча, 2017 жылы таштандылардын өлчөмү 198 миң тоннага жеткен. Алардын ичинен 32% азык-түлүк калдыгы, 10% пластик, 10% кагаз, 7,8% текстиль, 8% айнек, 2% жыгач жана 30,2% башка таштандылар түзөт. Жаратылыш үчүн эң чоң маселе жараткан таштанды бул пластик. Пластикалык калыптардын өрттөнүшүнө жана эрисине жол берүүбүз жашообуз үчүн кооптуу болуп саналат. Пластик адамга залал келтирген ууландыруучу заттарды бөлүп чыгарат. Кагаз дагы бир кеңири таралган таштандылардын түрү болуп саналат. Күнүмдүк жашообузда дээрлик бардыгыбыз кагаз колдонобуз. Табиятка жана адамзатка зыян келтирбөш үчүн пластик жана макулатураны атайын таштандыларды кабыл алуучу пункттарга тапшыруубуз абзел. Жаратылышты сактайлы, келечекке өз салымыбызды кошолу. Таштандыларды иргөөгө чакырабыз, андыктан кайра иштетүүгө тапшыралы. Пластик жана макулатураны кабыл алуучу пункттар Бишкек шаары Салиева Буденный көчөсү жана Муромск көчөсү 3.4. Кененирээк маалыматты Биота Эко клубунун социалдык баракчаларынан билсеңиздер болот. Жана ошондой эле 0705 654 992 номуруна чалып толук маалыматты ала аласыздар.